Ошентип артта калган бир жылды жыйынтыктап, өлкө башчы Сооронбай Жээнбеков кече күнү журналисттер үчүн Аларча мамлекеттик резиденциясында маалымат жыйынын өткөрдү. Албетте, бир жыл тышкы ички саясатта чуулгандуу да жакшы да саамалыктар болгону. Экономикада маданият, социалдык, сот, укук коргоо деги эле бардык тармактарда ар кандай өзгөрүүлөр менен коштолгону маалым. Буга президент кыскача токтолгону менен негизин иш-чаранын форматы суроо-жооп түрүндө болду. Пресс-конференциянын өтүүсүн ар кандай баалагандар, сын пикир айткандар бар. Саясаттануучулар 3 сааттан ашык болгону менен ар бир суроо жоопсуз калган жок, баары жетиштүү деңгээлде жооп алып дешет. Менин оюмча баягы элдин бүйрүн кызыктырган мындай эл уга турган информациянын баары эле айтылды. Суроолор дагы аябай мындай курч эле суроолор болду и президент өзүнүн мүмкүнчүлүгүнө жараша баягы өзүнүн түшүнгөнүнө ниетине жараша менин оюмча ачык эле жооп берип атты. Анын жооптору жактыбы ошол суроо берип аткандарга же жаккан жокпу ал башка маселе. Бирок медиа эксперттер маалымат жыйын бир жылда бир жолу өткөрүлгөн иш чара болгондуктан уюштуруу иштери жогорку деңгээлде болуусу кажет эле. Журналисттерге кезек берүү тартиби жөнгө салынбаган аз келгенсип чакырылгандарда да кемчиликтер кеткенин айтышууда. Эгер пиар технологтору мындан ары да ушул калыпта иш алып барса, андан көрө бул сыяктуу жыйындарды жыйыштырып койгон оң дешет. Кечээүнкү болгон иш чара негизинен мен ага мындай көдөн толгон жок. Бул азыркы президенттин мындай ага карата колдоно турган технологияларына жөнүндө айта турган болсок, бул кишинин күчтүү жактары абдан көп. Бирок анын кулк мүнөзүнө, анын потенциалына, анын интеллигенттигине ошолордун баарын эске алып туруп, дагы башкача бир форматтарды колдонуш керек болчу. Ал эми жыйындын жүрүшүндө кайталама суроолор көп болгондуктан тажатма да болуп кетти деп сын көз карашын билдиргендер бар. Ошондой эле пресс-конференциянын мазмунуна токтоло турган болсок, президент ар бир суроого кооптонгондой, корккондой жооп узатканын байкагандар болуптур. Айрым жоопторуна канааттанбай, токотор жагдайды жеткиликтүү, ишенимдүү айтып бере албады, дейт медиа эксперт Дина Маслова. Албетте, бул маалымат жыйын мурунку президенттикинен айырмаланды. Жээнбеков ар бир суроого кыска, айрым суроолорго ашыкча бир нерсе айта бербейин дегендей эле жооп берип жатты. Атаандаштары боюнча суроолорго да бирин кескин күнөөлөп же бирөөсүн ашыкча одоно сүйлөп кагып силккен жок, бирок айрым суроолордо жалпылап эле жооп берип койду. Бирок мурунку президенттин маалымат жыйындарына салыштырмалуу журналисттерди тергеп, ылгап, чакыруу болбогондугу, Жээнбеков жакпаган суроолорго кагып силкпей адекваттуу, өзүн көзөмөлгө алып жооп берип жаткандыгы менен өзгөчөлөнүп тур. Албетте, учурдагы өлкө башчынын айта кетчү жакшы жактары көп болгондуктан уюштуруучулардын чабалдыгынан мүмкүнчүлүк колдон чыгарылгандыгы да өкүнүчтүү, дешет эксперттер. Бирок жыйынын жүрүшүндө айрым маалымат каражаттарынын өкүлдөрү жеке маселесине байланыштуу майда чүйдө суроолорду берип, өздөрүнүн деңгээлин көрсөткөндүгү да көңүлдөр ээнжите турган көрүнүш экендиги жашыруун эмес. Шекер Сатыбалдыева, Тынчтык Көлбаев, UTV.